Маалым катты алуу үчүн Кыргызстандын жарандары бир топ жыл бою ведомстволордун кабинеттерине кирүү үчүн узак кезектерге турушчу. Азыркы учурда түндүк тутумун ишке ашыруу боюнча жүргүзүлгөн иштер жарандарга жана мамлекетке убакытты жана ресурстарды олуттуу үнөмдөөгө мүмкүндүк берет. Түндүктүн иштешинен улам бардык керектүү маалым каттарды электрондук түрдө тез алууга болот. Алсак, порталга катталып, кыймылсыз мүлк, соттолбогондугуңуз, салыктык карызыңыз жоктугу жөнүндө маалым кат ала аласыз же балага сүйүнчү төлөмүн алууга өтүнмө бере аласыз. Порталда электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн саны күндөн күнгө өсүп жатат. Бул жактан мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр боюнча өзүңүзгө керектүү бардык маалыматтарды оңой таап аласыз. Электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн мамлекеттик порталы дүйнөнүн бардык бурчунан Кыргыз Республикасынын жарандарына жеткиликтүү. Толук маалымат портал.түндүк.kg сайтында.